Олар спокойно 20 тонна алып кетет. Кетишкен. Каяктан, бияктан чыктып келесиздер. Сколько машин кыдырыш? Бүгүн 21 ноябрь 2025-жыл. Азыр ушу Хоо өлкөсүндөгү автомашина качып баратат МАИ кызматкерине баш ийбей. Мамлекеттик номери 04 KG 950 АЖН. Мынакей, экинчи Хоосу дагы МАИ кызматкеринин токто деген сигналына баш ийбей, бул да кетип баратат. Бүгүн 21 ноябрь 2025-жыл. Транспорт департаментинин Нарын аймактык инспекторлору жана МАИ кызматкерлеринин инспекторлору токто дегенине баш ийбей, автомашинасы мамлекеттик номери 01 KG 7 VE 01 я 01 KG 207 VE баш ийбей, Хоо үстүндөгү автомашина ашыкча жүгүрүп, бултыйта салып алган ашыкча, повороттордон чыгылайын деп чайпалып кетип баратат, токтобой атат. Бүгүн 21 ноябрь 2025-жыл. Транспорт департаментинин Нарын аймактык башкармалыгы, экинчи мобилдик топ, Жумгал, Жалал Абад, Балыкчы трассасынын 195-километринде иш алып барууда. Азыр ушул Хоо үлгүсүндөгү автомашиналар ашыкча жүгү менен токтотулду. Азыр бейинден тийиштүү протоколдор, айып пулдар салынып атат. Бр мындан дагы ошо машинелер качып, баш ийбей, МАИ кызматкерлеринин жардамы менен да токтотулуп атат. Токтобой кетип, өзүнүн ден соолугуна, өмүрүнө коопсуз болгондуктан, эки машинени кое бергенге туура келди, а калгандары токтотулуп, иш чаралар жүргүзүлүп атат. Бүгүн 21 ноябрь 2025-жыл. Транспорт департаментинин Нарын аймактык башкармалыгы, экинчи мобилдик топ, Балыкчы, Жалал Абад трассасынын 195-километринде, Арал айылында иш алып барууда. Хоо үлгүсүндө автомашина токтотулуп, таразага тартылды, ашыкча жүгү аныкталды.